Ногу азыр могу жер үйдө жашагандарды бүгүн лимит коюп койгонбуз да акылдуу счетчик аркылуу 5 киловатт туурабы? Ошону көтөргөндүн мүмкүнчүлүгү барбы? 5 киловаттан. Азыр жер үйлөрдө 5 киловатт берип койгонсуңар да, 5 киловаттан ашса акылдуу счетчик өчүп калат. Ошону бүгүн көтөргөнгө мүмкүнчүлүгү барбы? Мындайда бул бир кыскача маалымат берип кетейин акылдуу счетчиктер боюнча. Акылдуу счетчикти коюп аткандын бирден бир милдети биз болгон 1 миллион 600 миң потребителибиз бар Кыргызстан боюнча. Бизнес сектор, населенияны кошкондо. Ошол ар бир абоненттин мындайча айтканда ушул электр энергия колдонгон тартибин алып келели деп атабыз. Бизде эч кандай маселе жок. Эртеңки күнү бир абонент келип 6 киловаттбы, 7 киловатт болсо, биз ошо менен ошондой келишим түзөбүз бүгүнкү күнгө. Азыр счетчик коюп атканда биз полностью ичиндеги энергия потребительдерди ченеп туруп, анан ошого жараша келишим түзөбүз. Анан жанагындай эметип аткандын бир себеби жанагындай суук келгенде, эгерде биз 6 киловаттка келишим түзсөк, ал 10 киловаттка чейин колдонот ар бир комнатага жанагындай эмелерди обогреватель сайып. Анда биз бесконечно мындайча айтканда энергия сектор ремонт, анан жанагындай трансформаторду койгондун жылык эле финансирование кыла беребиз. Эгерде биз тартипке алып келип алсак, ал абонент да билет. Мына мен быйыл 5 киловаттан көтөрбөшүм керек үйүндөгү. Биз бирок жанагынтип ограничить. Бул Союз убагында 3 киловатт болчу. Ар бир жилой домго 3 киловатт, квартиралуу 1,5 киловаттка чейин болчу. Эми азыр бардык деңгээли, жашоо деңгээли өсүп атканына байланыштуу орто эсеп менен алганда ошо үйүндөгү одновременно бардык энергия прибор, там стиральный машина баарын включать эткенде, ошондо ошол мощностько чыккан үчүн биз ошол эмени кубаттуулукту коюп берип атабыз да. А эгерде аскуя счетчик болсо, биз ар бири менен азыр коюп атканда счетчик алмаш келишим түзөбүз. Ошол келишимдин негизинде биз электе ошончо киловаттты беришибиз керек. Бул милдеттүүбүз да. Азыр сиз айткан кичине туура келбей атат да, келишим түзбөй эле бүгүнкү күндө калкка бир эки фазалуу үйлөргө, 3 фазка эмес 2 фазалуу үйлөргө 5 киловаттан лимит коюп койгон. Акылдуу счетчик. Ал 5 киловаттан ашканда эле өзү өчүп калат. Эми өзүңүз ойлоп көрсөңүз, бүгүнкү өнүгүп аткан заманда үйүндө ысык суусу бар. Аристон өзү эле 1,5-2 киловаттта иштейт. Эң эле аз жылыткан Аристон жылуусу 1,5-2 киловатт алат. Микроволновка 1 киловаттын жакын алат. Стиральный машина алат. Ошентип отуруп 5 киловатт деген бул өтө эле аз да. Ушуну мүмкүнчүлүк жокпу 10 киловаттка эле көтөрүп койгонго? Азыр шайлоочулар арызданып атат да. Азыр бирдемени кошсоң эле свет өчүп калат, неудобство, барасың, күйгүзөсүң, отурасың, күтүп турасың депчи. Дагы бир түшүнүк берип коеюн. Эгерде мисалы ошол эле жанагы биз Далинка көмөк чордонун азыр чоңойтолду деп атпайлыбы, кубаттуулугун чоңойтолду. Бүгүнкү күнгө чейин ошол Далинка көмөк чордону өзүнүн кубаттуулугун алып, ошол жерде полный 4-5 айылды электр энергия менен камсыз кылып келген. Азыр быйылкы жылда алганда ал көмөк чордондо нагрузка көп болуп, анан биз реконструкция кылышыбыз керек. Эми биз аны бүгүнкү күнү ошол 5 киловаттты азыр көтөрүп койсок, көмөк чордондор өрттөнүп кетет. Биз аны ошон үчүн эмдиги жылга караштырып туруп, ошол көмөк чордондун эмесин кубаттуулугун көтөрүп туруп, анан жанагындай элибизге ошол сураган кубаттуулугун бере алабыз. Эми Союз убагынан курулган нерсеге биз болгону анча-мынча эле кылып атабыз да, где-то бир 10-15%ке жетпейт жылыга. Эменин мамлекеттин ичинде 196 штук 110 киловолттук подстанция бар. Эме республика боюнча. Ошонун баарын сразу алмаштырганга биздин мүмкүнчүлүгүбүз да жетпейт да. Ошон үчүн жанагындай өткөндө сизге кошулам, өткөндө 14-16 температура суук болгондо биз жанагы эмелерди аскуя счетчиктер менен регулировка кылдык. Эртең мененки максимумда, кечки максимумда өтүп кетишибиз керек. Өчүрбөй, күйгүзбөй. Ошол убакытта болуп атат. А калган убактарда мына сиз айтып атпайсызбы? Биз эми аскуя счетчик койгондон кийин ошол кубаттуулукту ар бир абонентке индивидуально подход кылып, ошол кубаттуулукту коюп беришибиз керек. Милдетибиз да биздин. Сиздин жообуңузга караганда келечекте жаңы договор түзүп, ар бирине индивидуальный мамиле кылабыз дегениңизге караганда тарифтери разный болот экен да. Сураган киловаттына жараша, бирөө 5 сурайт, бирөө 10 сурайт. Жок, тариф деген мамлекетте, Кыргыз мамлекети боюнча населенияга бир тариф болот, промышленностька бир тариф болот, сельскохозяйствого өзүнчө тариф, коммерческий структура өзүнчө, бюджетке өзүнчө тариф болот.
Бирок А элдин населениянын баарына бир эле тариф болот. сураганына жараша беребиз дегениңизде бир аз туура эмес болуп калабы? Бардыгында эл запасы менен сурайт да, андан кийин 30 киловатт сурап алсам эмне кыласыз? 20 киловатт Эми сурап биз алсам, аны- баарын эле тегиз эле 10 эле киловатт кылып коюңуздар да эмдиги жылы. Ошо менен маселе чечилет. Суранганда эле 10 киловатт, 10 киловаттан ашык сураган жок. Эки фазадагылар баары 10 киловатт кылып берсем болду, бүттү, маселе жок дейт. Ошон эле. Себеби айттым 5 киловатт аз экен да. Ыйлап атат да мына элчи.